Бул балдар кеч кирери менен жарамазан айтууну башташат. Анткени озачарга аз убакыт калганда ашканаларда эл көбөйөт. Ошондон пайдаланып акча табууну көздөшөт. Бирок жарамазандын текстин толук деле билишпейт. Арасында орус улутундагы балдар да бар. Мен 2 жылдан бери жармазан айтып жүрөм, анайым болсом. Мен аябай акчаны топтоп өзүм жакшы көрөн нерсем алым келет. Акчаны топтогондон кийин мен чоңоюмда өзүмө керектүү кийим, бут кийим алам да. Балдар тамактануучу жайларда тартипсиз кылыктарды жасап, жарамазан айтуусу айрымдардын кыжырына тиет. Анткени ашканада шум жаратып, бир айткан адамына экинчи ирет да бара беришет. Ошондо кардарлар жарамазанчыларга кыйкырган учурлар да кездешет. Элдер кээлери туура калып атышат, кээлери жаман көрүп ошо чыгарып салгыла дегенден айласан биз чыгарып атабыз да алардычы. Жарамазанчылар тынбайт. Бирин аркасынан бир келет, бир келип кеткенинде кайрадан келиш берет. Саат 1ге чейин ошо бир келгени бир 10 жол келишет да. Адистер жарамазан бурмаланды деген пикирде. Мурда жарамазанды ырчы чоорчулар музыкалык аспаптын коштоосунда кыргыздын улуттук кийимин кийип айтышчу. Эми болсо жарамазандын тартибин билбегендер көйгөн айтылууда. Андыктан ата-энелер жарамазан жөнүндө балдарына туура түшүнүк берүүсү керек дешет. Чайханада аш жеп отурсаң ал жерге чейин кирип барып айткан жарамазандарды биз айта берсин, бирок жакшына жаттап алып, бата бергенин баардыгын үйрөнүп алып туруп айтканы жакшы болот эле да. Анан ата-эненин ролу абдан чоң. Ата-эне дагы кызымбы баласын чыгарып атканда үйрөтүп, маданияттуу бол балам кызым, эшикке барганда секин тыкылдат, көчөдө нары бери өткөндө түндөсү этият бол, машина уруп кетсе эмне болот, жарамазан айтып жүрүп турабы? Омал дейбиз кафе эмес, мына үйлөргө кыдырып анан кийин жакшылап жаттап алып, паттасына менен жаттап берүү 10 чак түкүлдөт кылып айтат элек. Азыр кыскараак айтып атышат, эми жакшы эле берет, жакшы айткандары бар. Анан жакшыраак үйлөнүп алса деле жакшы болот өзү негизичи. Ислам дининде жарамазан деген түшүнүк жок. Негизи жарамазан кыргыздын салты. Анын тарбиялык мааниси чоң. Кимдин үйүнө жарамазан айтып барса кут келет деп ата бабалар айтып коюшкан. Ошентсе да жарамазанды 8 жаштан баштап айтуу туура болорун дин өкүлдөрү белгилешет. Азыркы күндө бул айтылып аткан нерсе, мисалы бул өтө бир башкача нерсеге айланып баратат, көчөдө жүрүп жана ошондой эле ар кандай ыр, шан шөкөттөр менен айтылып атат. Эми эң негизгиси бул жарамазан айтылуу бул шариатта эч бир Куранда келген эмес, эч кандай бир хадисте келген эмес. Албетте эми азыр буну биз ушундай бир деңгээлде гана уруксат бир жайыз деп айта алабыз. Жарамазан айтууга туюу салынсын деп баса белгилеп айтууга болбойт. Ислам дини жайылган Орто Азия өлкөлөрүндө бул салт ар бир Рамазан айы менен кошо келет. Эреже боюнча жарамазан орозо башталгандан 20 күн өткөндөн кийин акыркы 10 күндүгүндө гана айтылган. Ошондой эле жарамазанды балдар кадыр түнү да айтышкан. Ошол күнү айтылса периштелер жерге түшүп, адамдын калуу тилектери аткарылат деген ишеним бар. Асель Бусурманкул кызы Бактияр Асилбек уулу, ынтымак.